Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан өзүңүздөр көрүп турган красавчик, бир келишкен ат дыйкандардан сатылат экен. Маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Аттын сындуусу чыкмакчы, туугандар. Кандай ат болду? Аттын ээси Нургазы маалыматты берет. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Өзүңүздөр көрүп, байкап тургандай, туугандар, аттын жоон жолпусу чыгат экен. Нургазы, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшыбы иштер? Аттын буюрса жакшысы чыгат экен, буюрса келишкени, кара туяк, кара жал, мындай кабактары, баш кабактары келишкен ат экен. Канча жаштагы ат чыгат, Нургазы? Ат жаңасы экен. Жаңасы, 4 жаш. Жаш дагы жаш экен, жаныбар. Бычымды, сынды берип турат го жаныбар. Туяктары таза, кызыктары. Аттын эми, жаныбардын породасы кандай? Мына кашкалары дагы колдо жасап койгондой го жаныбардын. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Канчаган болушу мүмкүн. Жалдары эми суюк да. Жалдары суюк жал деген. Узундугу узун экен. Төрт казыгы, туяктары таза. Таза. Ат эми жашы боюнча кандай болду, Нургазы? Жаңасы, жаңасы. Жаңасы. Бекем бастырчы мына чапкаяктарыны. 4 жашар экен, туугандар. Кыргыз жылкы деп айтылды. Дагы саяпкерлер болсо айтасыздар. Жеңилдигин өзүңүздөр көрүп турасыздар, мынакей. Атка камчынын кереги жок окшойт. Камчынын кереги жок. Бою канча чыгат? Бою өлчөнгөнбү аттын? 1,60. 60 уровень. 60 ашык, эми 60ка өлчөп алды. 60ка өлчөп ала берет. Мынакей, көрүңүздөр, мындай тегеретип дагы тартып коелу. Токтотчу, ушундай мындай кабактарын, көкүрөктөрүн тартайлы. Кайманаты кандай болду аттын? Кайманаты. Кличкасы? Бойка, Бойка деп коет. Бойка деп койдуң. Бойко кулакка салынып чабылганбы? Аз аз чабылган да. Азыраак чабылган, эзилген эмес. Жок. Жеңилдиктерин көрөбүзбү көрүүчүлөргө? Аттын сууту келгенби? Ооба, минилип жүргөн ат да. Минилип жүргөн ат. Токтогон эмес. Жок. Мындай басыштарда өзгөчө бир жакшы өзүн алып жүрөт экен, а? Мына Бойканы көрүп турасыздар, туугандар. Бойка жаккан болсо байланышасыздар. Кое берейин ылдыйга. Бир кое бересиңби, кандай кылабыз эми? Каяктан каяка ылдыйга кое берип, бияка кайтарасыңбы? Мына скоростьту көрүңүздөр, туугандар. Автоматтай эле кетти го жаныбар. Мына полянын бир акырына чыгып кетти. Мына кайтарып дагы кое берди эми. Сиздерге жакшы чыгарылыштар туулайлы. Мынакей жаныбар. Учат экен жаныбар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы ат издегендер байланыша бересиздер. Таза дыйкандардан чыгып атат Араван жергесинен. Ат жеңил экен, дыханиялары да жакшы экен. Өтө баягындай өзүн алып жүрүштөрү. Мынакей ат кайра ачылып, бычымына чыгып калды го, Нургазы. Кайтар эми, баасын айт Бойканын. Бойка деп койдум дедиң. Бойканын баасын айтчы, бир токтотуп туруп, мындай чөнтөк болуппу? Баасын, ака, ушу 4000 доллар деп атабыз, кеми бар. 4000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот. Номерлерди да айтып өтсөң. Номер 72 менен. +996 772 менен. 35. 35. Дагы 35. 35. 33. 33 номерине байланышасыз. WhatsApp'тагы иштейт. Мынакей, туугандар, биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Эфирде Бойко болду. Бойканы колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын.